Таксырлар көрсүн мына видеонучу аягына чейин. Туугандар, таксырлар, быйыл көлгө келесиздер по-любому эс алганы. Анан жанагындай тансасы бар, музыкасы бар, авраттарды көп көрүнгөн жерлерге барбайм десеңиздер, мына ушул жерге келиңиздер. Бул жер кайсыл жер десеңиздер, бул жер Кажы Сай. Бул жер Кажы Сай, Бостон. Бостондогу Өзбекстандын пансионаты бар. Өзүңүздөр көргөндөй, суу өтө таза бул жерде. Асты көрүнүп турат. Пляж дагы таптаза. Бир дагы мусор ташталган эмес. Анан ушул жерде эс аласыздар дагы, пляжга келип жуунуп чыкканыңыздардан кийин биздин өзүбүздүн юрточный городок Ната Кемп сиздерди күтүп алабыз дагы, боз үйлөрдөн жай берип, эс алдырып, тамак ашыңыздарды кылып берип, кызматыңыздарды кылып, сиздердин эс алууңуздарга бир жеңилдик кылганга даярбыз, иншалла. Ассаламу алейкум. Ната Юрт күтөбүз сиздерди.